Мындан 32 жыл мурун Кыргызстандын жаңы тарыхы жазылган. 1991 жылы Кыргызстан эркин, эгемен жана көз карандысыз мамлекет аталган. Бул жылдар аралыгында мекеме ишканалар мамлекеттин өнүгүүсүндө локомотив катары иштеп келет. Лейлек районунда белгиленген эгемендик майрамында ар бир ишкана өзүнүн ишмердүүлүгүн ишкана 2023 жарманкесине алып чыккан. Мында окуу жайлар, токой чарба, айыл чарба, билим берүү, тигүүчүлүк жана башка багыттагы ишканалардын жетишкендиктери көрсөтүлдү. Алардын бири Разаков шаарындагы номер 48-чи кесиптик лицейи. Бүгүнкү күндө эң негизги болгон заманбап кесиптердин ээлерин чыгаруудабыз. Атап айтканыбызда санитар техникалык тутумдарды туташтыруу, жалпы курулуш иштеринин устаттары бул евроремонт, ошондой эле тигүүчү жана ашпозчу кесиптерди даярдап чыгаруудабыз. Мына ушул мезгилдин ичинде Кыргыз Республикасынын өкмөтү мамлекет тарабынан бизге дагы бир топ жакшы камкор көрүп келди. Анткени капиталдык салымдардын эсебинен 2019 жылы бизге жаңы имаратты тартуулады. Бул 37 миллион сомдук капиталдык курулуш болду. Ошондой эле бул күнү Лейлек районунун ички иштер бөлүмүнө милициянын көчмө кабылдамасы берилди. Автоунааны тапшырууга ички иштер министринин кеңешчиси жана министрликтин коомдук коопсуздук кызматынын башкы инспектору катышты. Бирөөсү 2012 жылы берилген, быйыл 22 жылы берилген, анан мына бул быйыл берилип атат. Эми берүүдөгү эң башкы көрсөтүш эмне болду? Быйылкы элдин милицияга болгон ишенимде Баткен облусу биринчи орунду алды. Анын ичинде Лейлек району биринчи. Анан пайдаланыпмына мен сизге чоң ыраатчылык билдирем, начальник РОВД катары келиңиз. Анан мынакей министрдин буйругу, приказы. Кыргыз мамлекетине кызмат кылам. Андан ары өлкөнүн негизги майрамынын салтанаттуу бөлүгү башталып, жергиликтүү бийлик өкүлдөрү майрамга келген жарандарды эгемендүүлүк күнү менен куттуктады. Эгемендүүлүктүн 30 жылдан ашык мезгилинде өлкөбүздүн саясий, экономикалык, маданий, социалдык, руханий чөйрөсүнүн ар тараптуу өнүгүшүнүн канчалык деңгээлде өскөнүнө баардыгыбыз күбө болдук. Өткөн күндөрдү калыс баалап, талдап, таразалап, туура бүтүм чыгарып, мындан ары кетирген кемчилик каталарга жол бербей, мезгил талабына жооп жолдоп, жаңы максат, изги дилдүү иштерди багыттап, барар сапарды аныктап алчу тарыхый учурда жашап жатабыз. Урматтуу районубуздун тургундары, районубуздун өнүгүүсү үчүн, келечек муундун жаркын жашоосу үчүн жан үрөп, эмгектенип, жараткан колдоп, алдыга койгон асыл максаттарга чогуу жетели. Бул күнү эгемен өлкөнүн өнүгүүсүнө салым кошкон бир катар инсандарга сыйлыктар тапшырылды. Алар Түрксой эл аралык уюмунун сыйлыгы, Лейлек районунун ардактуу атуулу жана акимдин ардак грамотасына татыды. Ошондой эле Исхак Разаковдун жана Молдо Нияз Эрназар уулунун өрнөктүү өмүрү тууралуу сахналаштырылган көрүнүш тартууланды. Мындан сырткары район тургундарына майрамдык маанай тартууланып, жергиликтүү өнөрпоздор тарабынан концерттик программа уюштурулду. Урматтуу кыргыз элим, мен сиздерди эгемендүүлүктүн 32 жылдык майрамы менен чын жүрөктөн куттуктайм. Лейлек райондук маданият үйүнөн мына бүгүнкү биздин Лейлек районубуздагы иш чара, майрам өтө жакшы өтүп атат. Элдин баардыгынын маанайы жакшы, биздин дагы маанайыбыз жакшы. Андыктан мен сиздердин баардыгыңыздарды чын жүрөктөн майрамыңыздар менен куттуктайм. Бүгүн биздин мына Лейлек жергебизде эгемендүүлүктүн 32 жылдыгына карата чоң салтанаттуу майрам өтүп жатат. Майрам эң жакшы, мыкты деңгээлде өтүп жатат. Баардыгыңыздардын майрамыңыздар менен. Эгемендүүлүк элдин негизги майрамы. Бул күн кыргыз элинин кылымдар бою кыялданып эңсеп жеткен мурасы. Андыктан көз карандысыздыкка ээ болуу ар бир кыргызстандыктын сыймыгы экени талашсыз. Кызыл желегиң бийиктерге желбирей берсин Кыргызстан. Миңгүл Көчөрова, Бакыт Саитов, жаңылыктар.